100 сом, синтетиканын эң кымбаты 200 сом. Слон Кейджи деген агентство бар. Сизде WhatsApp барбы жанагы? Арзан элдин талабына жараша. Арзан десе арзан, синтетикадан тигип коебуз. Кадимки эле Мадинадан алып келип, алар мындай калпактар болот. Булар чындап эле синтетика, арзан, 50 сом, 100 сом, синтетиканын эң кымбаты 200 сомго чейин эле сатылат. Андан кийин азыр мына жаңы вариант болуп кашемир калпактар чыкты. Булар эми синтетикага караганда кичине жакшыраак, бул пахта болуп калат да. Чекесин да хбдан коюп, бул эми чөнтөккө жараша бир 500 сом, 400 сомдон сатылат. Анан азыр моундай калпак жакшы кетип атат. Ошол азыр президентибиз кийип жүрөт, эч нерсеси жок эле, жөнөкөй, скромный, обычный эле калпак го. 250дөн мыналар бар. 250 экен. Бийигирээк экен, э. Азыр калпактардын да фасондорун өзгөрткөнбүз. Мурун мынтип тилчик, азыр тилбей эле койдук да. Тилбей эле, бул жерин жаап эле, тегерек калпактар. 5-март деп бир күн ушу калпак күнү кылып коюп, калпактын да бир кичине баркы көтөрүлдү окшойт. Биринчи, экинчи, үчүнчү жылдары аябай жакшы сатканбыз эле, талаш болуп калчу. Эгерде буну көңүл коюп тиккен болсоң, өз эмгегиң менен ушу ар бир калпакты ийне сайган, көңүлдөнүп, ушу калпагым жакшы тигейин депчи, колдон өтөр, үйгө жетер кылбай эле жакшы кылып тиксең, мунун берекеси аябай жакшы калпактын.